Ленскийдин окуусун бүтүп туруп, Ростовко келет. Ростовдон Себерге эле, Себерге, анан Жыгач көпүрө келген. Ошону немистерден сактап калдык таркалатпай. Ростовду бошоткондон кийин бизди эмеден, Ростовдун жагында Новочеркасск деген шаар бар экен. Новочеркасстан алып барып, ал жерден түз эле биринчи Беларусь фронтуна жөнөттү. Ошо баргандан келгенге чейин, согуш бүткүчө, биринчи Беларусьта жүрдүм. Эки ортого чыгып калдык. Ал жерден Беларусь, биринчи Беларусьта мурда Рокоссовский деген командовать эткен экен. Андан кийин 44-жылы Жуков болуп калды маршал. Биринчи Беларусь фронт немистин оборонасун бузуп, биринчи Берлинге жол ачкан биринчи Беларусь болчу. Биз ошого катышканмын. Эми биринчи Беларусьта мен зенитчиктен кийин эле ал жерден развед окуусун окудук, разведчик. Аягына чейин разведчик болуп жүрдүм. Үч жарадар болдум. Эки жолкусу жеңил, үчүнчүсү оор. 4,5 айча госпиталда яттым. Львовдо, Миргород, Харьковдо жүрдүк. Согуш бүттү. Согуш бүткөндөн кийин бизди 25-жылкы 1900 бизди алып калды Сталиндин приказы менен. Для восстановления народного хозяйства деп. А биз войскун бөлүп алды. Конвойный войскада 50-жылга чейин, 5 жыл. 50-жылы азырда бүтүп койгон, 50-жылы Харьков шаарынын калыбына келтирдик. Украинанын Киев эки шаарды калыбына келтирдик. Жанагы плендер менен. 50-жылы июль айында, май өтүп, июль айында үйгө келдим. Андан келгенде, ал энди кызмат иштесем, кызмат райондук сотто жумуш бар экен, секретарь. Анда иштедим. Анда 1-2 ай иштегенден кийин областной прокуратура алды чакырып. Облус прокуратурада иштедим. Андан жагынан жактан келгенде эле эмелер толтуруп алган да, жанагы анкетти МВД толтуруп алган. Мени милиция алабыз, милиция болуп иштейсиң деди. Мен айттым: милиция болуп иштей албайм, бошко тура албайм, менин колум иштебейт, колум керекке жарабайт деп кетип калгам. 10 күндөн кийин кайра чакырып, милиция район милицияга секретарь болуп койду. Анда да иштедим. Ошол менен эле аэропорт ачылды 64-жылы. Ошол аэропортто иштедим. Аэропортто 18 жыл иштедим. Аэропорт 82-жылы калды, жоюлуп калды. Мектепте, биздин кеңеш мектебинде совхоз болуп иштедим. Пенсияга 82-жылы чыктым. 7 жыл мектепте завхоз болуп иштедим.